Ассалому алейкум, достор! Мен азыр Кореянын Паран деген шаарынын бир четиндеги эле кичинекей бир айылда турам. Тегерегиндеги заводдор. Мен силерге азыр бул жерден эң Кореядагы начар асфальт жолду көрсөтөм. Бул жол мына ушул мен басып турган асфальт жол. Бул кичинекей эле бир шаардын четиндеги айылдын жолу. Аябай сапаттуу асфальт басылган, бирок көптөн бери ремонт көрбөй, асфальттын көрүнүшү ушундай. Бирок Кыргызстандагы биздин көп эле айылдарыбыздан абдан сонун деп койсок болот да, деңгээли салыштырып көрсөк. Анан могул жерде кыргызча аялдама деп коюшат го, остановка. Ушул остановка мындай эскирип, талкаланып калган. Азыр жаңы остановка тагып атышат. Азыр бияктан менин автобусум келип калды. А биз болсо мынтип өзүбүздүн белгиленген жерибизге жетип алдык. Мен жана көрсөткөндөй, биздин ушул жашаган айылдагы жол, асфальт ошончолук сапаттуу, ал эми мындай шаардын ичинде андан дагы сонун жол белгилери даана көрүнгөн, жолдор жасалып, эл үчүн атайын шарттар түзүлгөн. Болду, ошо жөн гана жашаш керек, иштеш керек деген гана шарт түзүлгөн. Бул жерде эмнегедир мен ушул шаарды баягы Оңбак деген кинодогудай болгон бир Хамиле Кинг деген сыяктуулар каттап кеткендей болуп, мындай өзүнчө эле Таиланд жакта жүргөндөй сезем ушул шаарда жүргөндө. Ушундай, достор. Кудай буюрса, бул жерден дагы сиздерге кызыктуу видео материалдарды чыгарып турууга ар дайым даярбыз. А сиздер болсо биздин каналга подписка кылыңыздар, дайым биз менен бирге болуңуздар.